Менин атым Алишер, мен 14 жаштамын, жетинчи А класстын окуучусумун. Менде көптөгөн кыялдарым бар. Мен чоңойгондо мыкты программист болуп, кыргыз элиме жараган жигиттердин бири болгум келет. Бирок интернетте программалоо жөнүндө кыргызча маалымат жок. Негизи эле мен сабакка даярданып жатканда же үй ишин аткарып жатканда кошумча кыргызча маалымат таба албайм. Онлайн Ютубта кыргызча маалыматтар көп болсо, айылдагы окуучуларга да жеңил болмок. Мен эле эмес, менин да досторум программист болгонго аябай кызыгышат. Мен каалайт элем, кыргызча маалыматтар көп болсо, мен, менин досторум, классташтарым дагы түшүнүп, жакшы окушмак жана биздин эле айылдан мыкты адис инсандар чыкмак эле. Кыргызстандагы окуучулардын басымдуу бөлүгү, 75%, тактап айтканда 1395 мектеп кыргыз тилинде билим алышат. Кыргызстанда окуучулардын 50%дан ашыгы китеп окуу, математика, табигый илимдер боюнча базалык деңгээлге жетпейт. Өзүңүздөр билгендей, интернетте кыргыз тилинде жазылган маалымат өтө аз. Бирок Кыргызстандын ар бир жараны Хан Академия Кыргыздын жардамы менен акысыз, сапаттуу жана ар кайсыл жерде билим ала алат. Өлкөбүздө мугалимдер пайдалуу окуу куралдар менен камсыз болуп, өз билимин бышыктоо мүмкүнчүлүгүнө ээ болушат. Хан Академиясынын сабактары дүйнөнүн 59 өлкөсүндө өз тилдерине которулуп жатат. Германия, Кытай, Албания, Италия жана башка өлкөлөрдө ийгиликтүү колдонулууда. Эгерде сиз ар бир баланын сапаттуу жана акысыз билим алуусун кааласаңыз, Хан Академия Кыргыздын өнүгүүсүнө салым кошо аласыз.